Этот фильм участвовал. Бул тасма ноябрда Екатеринбургдагы инклюзивдик искусствонун эл аралык фестивалына катышкан. Искусство, который проходил в Екатеринбурге, в России. Меня зовут Елена. Я Домашова. Люблю читать книги и ценю жизнь. Общей жизни. Ну, я Светлана Ивановна Домашова. Мать ребенка Леночки своей с инвалидностью, я не знаю, сейчас ЛОВЗ называют. Это наша Киргизия. Видишь, я сразу лезу, не помню. Киргизии первыми стали называть люди с ограниченными возможностями здоровья. И потому что инвалидность как-то в обиходе в нашем, ну, обидное, наверное, слово. Мы хотели показать жизнь сильных людей, которые... Күчтүү адамдардын жашоосун, алардын максаттарына жана кыялдарына кантип жетип жаткандарын көргөзгүбүз келген. Жөнөкөй адамдардагы ой жүгүртүүсүнөн өзгөчө болгон. Ар дайым алдыга кадамдарды кылып иштешет. Жизни, переворачивая все понятия, которые есть у обычных людей. Спасибо вам, Светлана Ивановна, за то, что вы так... Светлана Ивановна, сиздердин аракетиңизге чоң рахмат. Продвигаетесь вперед, не останавливайтесь. Ömür bağıtım tapпай издеп күйүп жансам да ömür тагдырда жан үрөп мен өңдөн ассам да. Это фильм действительно про фонд и про семью. Бул тасма фондубуз жана үй бүлөбүз жөнүндө тартылган. Ноябрда каза болуп калган менин сиңдим Лена жөнүндө. Анын жашоосунун ушундай жарык изи калды. От ее жизни. Вот во всем на свете. Люблю читать и картинки смотреть. Вот. Обожаю читать. Вот сколько у меня книг на полке. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Глаза мои завязаны, но я все вижу. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Мне все про все рассказано. Бүт балдар абдан жакшы. Силерди чын жүрөгүмөн жакшы көрөм. Силер муну сезесиңер, мага канчалык кымбат экениңерди билесиңер деп ойлойм. Вчера, 7 декабря 2020 года, фонду ЖНРТУ исполнилось... 7 декабрда жаңыртуу фонду официалдуу түрдө 15 жылга толду. Бирок чындыгында фонд 30 жылдан бери иштеп келе жатат. Менин сиңдим инвалид болуп төрөлгөндө бала чагынан эле баланын өнүгүүсүндө бир нерсе өзгөчөлөнүп тургандыгы билинген. Ошентип менин апам жаңыртуу фондунун директору Светлана Ивановна инвалид баланы туура тарбиялоо жана өнүктүрүү жолдорун издей баштады. Кыргызстанда мурун өзгөчө адамдарга мамиле башка
башкача болчу. Маалыматты табуу кыйын, мүмкүнчүлүктөр аз болчу. Ошентип башка ата-энелер менен биргелешип балдарды атайын бала бакчаларга берип, курстарга окутуп, ушул маселе менен апам жашап келе жатат. 15 жыл мурун ата-энелер өздөрүнүн ишин официалдуу түрдө жаңыртуу фондун каттайлы деп чечишти. Мен болсо бул фонддо кийинчерээк иштей баштадым. И вот с тех времен, объединяясь с другими родителями, обучаясь в специальном садике, посещая потом какие-то дополнительные курсы для развития, вот моя мама жила этим. 15 лет назад приняли решение основать фонд «Жинырту», который объединял вот родителей, которые были вместе с моей мамой в тот момент. Лично я очень плотно занялась этой деятельностью и приобщилась вот к фонду. Да, счастливые, хорошие, здоровые. Если нет приступов. Но очень у многих есть приступы. Мы свою Лену, я считаю, не довели ни раз ни до одного приступа, только хвала нам, как родителям.